спорт менен машыгып жана сергек жашоо мүнөзүн күнүндө алып жүрүүнү биз сунуштайбыз. Анткени азыркы учурда заманбап убактында ар кандай талаптар бар. Жана эгерде сөзсүз түрдө спорт залга баруу мүмкүнчүлүк жок болсо, кантип кандай көнүмдөрдү жасаш керек? Кантип жана ушул суроолордун баарына Рафаэль Дөөлөтбек уулу фитнес-тренер жооп бермекчи. Саламатсызбы, Рафаэль? Саламатсызбы. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Биздеги азыркы кичинекей анан чоң проблемаларын бири, бул өзүнүн ден соолугун караш. Келиңиздер, бүгүндөн баштап ошо бизде жаңы проект болот. Келиңге чай ичели, чогуу эрте менен эрте биз менен Кудай буйруса канчанчы күндөр көрүшөбүз? Дүйшөмбү күнү ар сайын биз спорт темасын талкуулайбыз. Эмне себептен? Анткени чындыгында азыркы учурда бул биринчи орунда турат. Таң атып эле ар бир эле адам ушул сергектүү мүнөзү менен турат деп айта албаймын. Анткени өзүм эле байкасам, көпчүлүк адамдар дагы эртең менен туруп эле араң турушуп, ушунчалык абалы дагы начарлап калат. Жана ушул абалды жакшыртып, сергектүү болуу үчүн азыркы учурда да биз Рафаэль Байкеевсе көз чогуу талкуулайбыз. Ооба. Биринчиден сергектик жашоого керек, эмне керек десеңиздер, уйку. Уйку. Сезим мындай да. Биздин ден соолугубуз эң биринчи бул гормонго байланган. Биздин гормонубуз начар болсо, бүттү. Спорт дүйнөсүнөн анан физикалык үй алып туруу боюнча бүт баарынан начар болот. Ошон үчүн бизге 8 саат укташыбыз керек. Кечинде уюлдук телефондоруңуздарды көп чукулабай, эрте уктаганга, эрте менен эрте турганга абдан жакшы шарт болот да. Биз мисалы 8 саат уктабасак, эртеси күнү шалдырап баштайбыз. Шалдырап баштагандан кийин, сиз байкадыңыздар эле, бизде аябай көп гормон бөлүнөт, ошо гормондун бири уйку жок болгондо тойбойсуң. Мынаки, сезим. Балтаны өчүрүп. Жок, мисалы чала уктап калдың да, тамак жей бересиң, бирок тойбойсуң. Анткени ошо гормон бөлүнүп чыккан жок түндөсү. Ошонун себебинен мийеге сага сигнал келбейт да, сен тойдуң депчи. Байкадыңыз беле, жокпу? Байкаганмын. Чарчаганда тамак жей бересиз, бирок тойбойсуздар. Ошонун себебинен бул эмнеге дегенде, биз 95% биздин жашообуз. Биз гормонго байланганбыз. Ошон үчүн нервничтетпегиле, стресске басып атпашыбыз керек, ушакташпагыла. Андан көрсө бизди окшогон сонун передачаларды көрүңүздөр. Келиңиздер, чай ичели. Албетте, азыр болсо биз көнүгүүлөрдөн баштай берсек болот. Кайсыл көнүгүүлөр бизди таң атып эле сергектик сезимдерин жаратат? Сезим, албетте биз эң оңойдон баштайбыз. Бирок эң оңой дегенде бул керек эмес деген сөз эмес. Анткени бул ушундан башталыш керек. Сиздер да эгерде өзүңүздөрдүн суроолоруңуздар бар болсо, биздин ошол рубрикабызга басым кылып, өзүңүздөрдүн каалаган комментарийлериңиздерди жазсаңыздар болот. Сезим, эрте менен эрте турар менен биз муундардын гимнастикасын кылышыбыз керек. Эми азыр элдердин баары түшүнбөй калышы мүмкүн, эмнеге дегенде, караңыздар, менин колум мынакей. Бул чыканак мууну. Бул ушул байкушту биз азыр көндүрбөсөк, биз ушугу эртеден кечке чейин кыймылдайт. Биз буга сигнал жиберишибиз керек. Анткени муундардын арасында силер кой сой көргөнсүңөр да, койду соеберме? Кыргыз экенибиз билинип калды. Мисал келтиргенде эле койду сойдуруп атабыздар. Койду сойгондо эметсеңиздер акырын суу агат. Ошо синевиальная жидкость дейт. Ошо синевиальная жидкость бара-бара убакыт өткөн сайын кары улгайган кишилерде жоголо баштайт. Ошонун себебинен муундар бири бирине тийип, муундар ооруй баштайт. Анан кийин биздин жаратылышыбыз ушундай экен, кайсы жерибизди биз көбүрөөк иштетсек, ошол жерибиз жакшы болот экен. Дагы бир жолу эстетип кетейин. Сиз канчалык муундарыңызды эрте менен туруп, биз менен чогуу иштетсеңиздер, сиздин муундарыңыз көпкө чейин иштейт. Ооба, эми болсо көнүгүүлөргө өтө берсек болот. Эми караңыздар, эң ылдый жактан баштайбыз. Буттун ылдый жагынан баштайбыз. Эми караңыздар, оң буттан мынакей айлантуу эң оңой. Келиңиздер, биздин жаңы проектибиз менен келиңиз чай ичели дегенмин, дагы бир жолу эстетип кетейин. Мынакей муундан баштайбыз. Эң жакшы экинчи жагы. Эң сонун. Эми тизе муунуна. Тизе да чоң муун болуп эсептелет. Ушул атам апаларыбыздын тизеси ооругандар, атайын көнүгүүлөр бар, муну Кудайым буйруса келе жаткан көргөзүүлөрдө көргөзөбүз. Муун ооругандар. Ошо ата апалар силерге кайрылуу, ушуну эрте менен туруп кылыңыздар. Кимдики оорубаса, анда бул эң сонун аракет кылыңыздар оорубас үчүн. Сезим. Жакшы, экинчи жака. Эки тараптуу. Жакшы. Келиңиздер эми. Эң чоң муун. Мен дагы бул тарапка туруп алайын. Мен телекөрүүчүлөр көрсүн деп капталдап туруп алдым. Караңыздар, артка.
Аха. Мынакей чоң муунду бүттү. Мындан кийин ийиндерге. Не, ийиндике. Ийинде муун болуп эсептелет. Оруп баштады. Сиз эрте менен эрте туруп өзүңүз эчтеке кылбайсыз го сезим. Кээ бирде кылам. А, анткени биздин проект эми башталып атат. Эми кылып баштайбыз. Эми кылып баштайсыз. Аха. Эң жакшы. Чыканак. Аха, сезим. Алдыга. Эң сон. Эй, артка. Эми караңыз. Биздин эң кичинекей жерибиз, анан эң маанилүү жерибиз калды. Бул болсо биздин билек. Билектин муну ушуга көңүл бурбайбыз да. Келиңиздер күнүгө эрте менен эрте, э? Биз муну мындан айлансак болот бул байкушту. Ушуну эч ким кырбайт, сезим. Мен байкап көрчү эмесмин, чындыгында бул маанилүү нерселердин бири экен. Бул мен бир жакшы бир статьяны окугам. Бир травма алса, кокустан ооруп алсаңыз 245 күндө айыгат экен. 245 күндө. Эмнеге дегенде, бул анткени күнүгө иштей турган бул муун да. Мисалы сиздин ийниңизди ооруп алдыңызбы? Ох деп кой жүрө бересиз болду. Бул кыймылдабай коюш мүмкүн да. А бул тамак ичесиз, тамак чай куясыз, колуңуз жүйсүз. Ошон үчүн бул муун ар дайым кыймылда. Эми караңыздар, моюн. Эми бияктан мен как фитнес тренер болгондо, фитнес деген бул эмне дегенде, спорт бар, ден соолук бар. Спорт менен ден соолуктун ортосунан чыккан бул фитнес деп айтылат да. Эми караңыздар, биздин көрөрмандар биз билбейбиз кандай физический акыбалда. Же спортсмендерби, же үйдө отурган кишилерби. Ошонун себеби менен биздин канал бүт баарын далил түшүндүрүп берет да. Биз мойнунду мындай эле кыймылдатабыз. Сезим. Болду. Эрте менен эрте. Сиз көп каналдарды көрсөңүздөр, алар болсо мындай эле кыймылдат дейт. А бирок биз билбейбиз да, бизде көрөрман кандай. Мисалы апаларыбыздын астыханда камап калышы мүмкүн да. Ошол ойдон калып калышы мүмкүн мынтипчи. Эй, сезим мен Рафаэль эмне кылды мени деп. Ошондун себебинен биз көрөрмандарга айтып кетет элекдир, эң оңойуна баштайт. Бирок эң туурасы ошо болот да. Мынакей. Баары оңой ойлойт да ушунучу. Мисалы фитнеске келгенде дагы келип кишилерди көргөсөң, анан айтат да, ушуга акча төлөдүм беле депчи. Биздеги азыр ошо эл журтубуз бүткө ач көз болуп баратат. Буларга штанга бериш керек, анан бирдемкелер бериш керек. Жок, чындыгында эле. Да, чынында ошондой да. Мен акча төлөдүм, мен чоңураак эметендимчи. Чоңурактан чоң травма аласыздар. Жана көп айтып калышат эмеспи, эгерде арыкташтар келсе дагы, бир айда мен арыктата кал деп дагы фитнес тренерлер көп айтып калышат да. Бир айда бул чындыгында мүмкүн эмес деп дагы. Мүмкүн эмес. Чындыгында байкасак, бул көнүгүүлөр муундарга байланыштуу оору деле эмес. Эгерде сиздер шашып бара жатсаңыздар да, 5 мүнөттүн ичинде ушул көнүгүүлөрдү аткарып туруп, анан шашып жаткан жериңизге бара берсеңиздер болот. Биз болсо сиздерге албетте кутман таңды каалап, эфирибизди улантабыз.